Ошентип балдар сагынып күткөн жайкы эс алуу каникул мезгили да башталды. 3 айды ким кайда кантип өткөрөм деп план түзүшүп алды эс алууга да жөнөп кетсе керек. Бул учурда айрымдар шаарга келсе, айрымдар тоо койнунда, лагерлерде жана ысык көлдө эс алууну самап турушат. Быйыл мен ысык көлдө, анан кийин лагерлерде жоонундардын үйүндө салгым келет. Былтыр биз айылга барганбыз, чоңоемкине жайлоодо эс алганбыз. Мен көлдө эс алам. Биз каникулду ойнош үчүн, китептерди окуш үчүн эмедеп, мен каникулда көлгө барамын, лагерге барышыма 2 жолу болду. Көлдө чөмүлүп эс алсам болот, лагерде достоп ойноп эс аласың. Мен каникулда апамдарга жардам берем, жана айылга барам, жакта эс алам. Жайкы каникулга байланыштуу көпчүлүк ата-энелер балдарын эс алууга жиберүүнү пландашат. Сурамжылоолорго караганда болсо, көпчүлүгү лагерге жиберсем дешет. Бирок ал жакта эмне менен алек болот? Анын канчалык пайдалуу экенин эң биринчи билүү зарыл дешет. Балдар эс алууга чыкканда лагер баягы мамлекеттик лагерлер бар. Алар деле шарттары жакшы, мурдага караганда жакшы болуп калды азыр. Шарттары жакшы. Анан жайлоолорго берсе болот. Ал жерде аба таза, суулары жакшы, таза суулары. Мен тазалыгына көңүл бурам, жана балдардын тартипке келүүсүнө көңүл бурамын. Бая балдарды бирине-бирине достоштуруп, уюштургандыгы жагат мага көбүнчө. Ошол тараптары мага жагат. Интернеттен алысташ керек. Бүтүн доктурларда алгындай оорулар болуп атат. Азыртанда булар интернетти карбап, интернетке кирип келсе, буларды ким жооп берет ден соолугуна? Балдарды интернеттен алыстатыш үчүн жайкы каникулга чыгыш керек. Анан кийин лагерлерге барыш керек, сууга түшүш керек, эс алдырыш керек балдарды. Ошондо балдар кичине алыстайт. Лагерге барганда эми ал жерде биринчи очередь тартипти караса, биринчи очередьте эле лагерде эми ата-энеден алыс болот балдар. Тартибин караса, анан ден соолугун караса, анан ушу кызыктырып мугалимдер жакшы мамиледе болсо жакшы дейм да, анан сууларга түшүрүп, ойнотуп, природаларга. Адистер болсо чындыгында жайында балдар үчүн эс алууга ыңгайлуу жайлардын бири бул лагерлер дешет. Азыркы учурда эс алуу лагерлери балдарды сагынып күткөн, жагымдуу элестерине жык толгон сүйүнүштүү жайларга айланууда. Ошондой жайлардын бири Базаркоргон районуна караган Жеткинчек лагери. Учурда балдарды күтүп алууга кам көрүп жатат. Башкача айтканда, бул жерде оңдоп түзөө иштери кызуу башталган. Жайкы сезон 20-июндан башталмакчы. 100 балага ылайыкташкан бул лагерде жыл сайын 200 бала эс алып кетет. Азыр ошо кабыл алууга даярдыктар кетип атат. Краска иштери, ичинде санузелдерди ремонттоо жана пастелдин белгилерди жаңыртып атабыз, занавескаларды азыр жаңы тиктирип илдирип атабыз. Анан дагы мынабу көртөндүрүү жактарын утабыз. Союз мезгилинде пионер лагери деген ат менен кеңири белгилүү болгон балдардын көпчүлүк эс алуу жайларында мына ушинтип жыл сайын эле оңдоо иштери жүргүзүлөт. Деген менен ал жетиштүү деңгээлде деп айтууга болбойт. Ошентсе да утурумдук ремонт иштери менен балдарды кабыл алууга туура келет. Бул коттедждер өзүңүздөр көрүп тургандай бул илгерки союздан бери иштеп келатат. 79 жылдан бери иштеп аткан коттедждер. Биздин климатка байланыштуу бул жерде жаан чачын, кар деген кышындасы 1 метрден ашыгыраак кар болот. Карлар чаба жайт, жамгыр почти что июндун жарына чейин кар жаап, могу жыгачтар дуулам алмаштырганына да карабастан тез эле эскирип моундай акыбалга келип калып атат. Жылда краскаласаң деле 1 жылдан ашпай атат да. Ошол себептүү биз акырындап моундай кылып сементтеп эме кылып атабыз, өзгөртүп атабыз да эми. Мисалы үчүн муну былтыр жасап баштадык. Аркы бетте коттедждерде ушундай кылып сементтеп баштаганбыз. Ушул жакшы жыйынтык берет экен. Корпусубуз 20 жылдан бери пайдаланбай жатат эле. Балдарды эс алуучуларды балдарга местелер жетишпегендиктен суроо көп болгондуктан былтыр капитальный ремонт кылып, ичиге ысык сууларды киритип, былтыр кабыл алдык. 40 бала батат мына чоң корпуста бул. 40 бала батат, быйыл да кабыл алабыз. 16-сында биринчи заезд болот, лагерлерде заезды болот, 5 күндүк группа болот Нокиндин. Ушуларга даяр үстөт кылабыз, даярдык көрөбүз.
Ал эми ушул эле аймактагы Арстанбап ата эс алуу борборуна караган бул лагерь 150 орунга ылайыкташкан. Жылына 700-дөн кем эмес балдарды кабыл алган бул жайда дагы оңдоп түзөө жумуштары жүрүп жатат. Даярдык бил жакшы. Мына көрдүңөр өзүңөр көзүңөр менен лагерь балдар үчүн капиталдык ремонттор кылдык. Бут краска кылып, мына корпусумузда балдар түндө туалетке барчу эле ичине туалет кириптик. Чиге условиялар кылдык, шарт кылдык да балдар үчүн эс алыш үчүн. Бир жылда былтыр 750 бала эс алып кетти. Биз аракет кылабыз ошо уровенде сактап калышты бийилде. Ошол эле учурда өлкөдө жыл өткөн сайын балдар үчүн эс алуу лагерлеринин саны да көбөйүүдө. Алсак, бул жылы Базаркоргон районунда 6 лагер балдар үчүн эшигин ачат. Эң башкысы бир гана райондун окуучуларын эле эмес, облустун бардык аймактарынан кабыл алуу башталмакчы. Бул жайларда алар эс алуу менен бирге билим деңгээлин, дүйнө таанымын кеңейтип, жаңы достор менен таанышууга жетишет. Белгилеп кетүүчү жагдай облустагы ар бир райондун аз камсыз болгон жана атенесинен ажыраган балдары мамлекет тарабынан бул жайларда бекер эс алууга да мүмкүнчүлүк түзүлөт. Быйылкы жылы балдардын эс алуусу 15-июндан башталат деп турабыз. Быйыл даярдыктар көрүлүп атат, лагерлерде ремонттор жүрүп атат. Ошо балдарды Кудай буйруса 15-июндан кабыл алып баштайт го. Шарт түзүп беребиз. Бизде райондун аймагында 27 толук жетим бар. Толук жетим кароосунан ажыраган балдар бар негизинен. Биз ошол жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын башчыларына кат жөнөтөбүз, тапшырмалар берилет. Ошол ар бир айыл өкмөттөн ошо 2-3 балдарды эс алдырышат да. Окуучулардын каникулунда мугалимдер да четте калбай, айрыкча башталгыч класстын бөбөктөрү үчүн мектептерде эс алуу лагерлерин уюштуруп, алардын жайкы күндөрү ары пайдалуу, ары кызыктуу өтүшү үчүн кам көрүп жатышат. Ал үчүн атайын долбоорлордун жардамы менен Базаркоргон районунда мектептерде жана жайлоолордо да лагерь уюштурулмакчы. Балдардын коопсуздугу боюнча атайын буйруктар чыгарылып, мектеп жетекчилерине жөнөтүлгөн. Мектеп жетекчилери мугалимдер менен биргеликте, ата-энелер менен класс жетекчилери менен биргеликте түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Андан тышкары бул долбоор менен 14 мектебибизде жайкы лагерлер уюштурулган. Бул 3 сааттык ушундай лагерлер уюштурулган. Ал эми Роза Отунбаевдин демилгеси фонду менен быйылкы 23 жылы 5 жайлоо өнүгүү борборлору ачылып жатат. Бул бирөөсү именно жайлоонун өзүндө, ал эми 4 бала бакчада бул өнүгү борборлору ачылып жатат. Лагерь демекчи эң биринчи балдарды кабыл алууда алардын коопсуздугун камсыздоого санэпид кызматкерлеринин ролу чоң. Мындан улам аталган кызматтарда текшерүү иштерин баштаган. Биз биринчи келип текшеребиз. Текшергенден кийин анан эгер кемчиликтер аныкталса санитардык көрсөтмө беребиз. Анан ошол биздин берген санитардык көрсөтмөнүн полный толук тапшырмаларын аткаргандан кийин анан лагерди ачканга уруксат беребиз. Ага чейин суусунан анализ алабыз, 3 жолу суусунан анализдердин жыйынтыктарын чыгарабыз и ошондой эле толук обработка жүргүзөбүз. Дезобработка деп коет. Анан келишимдин негизинде обработка жүргүзүлгөндөн кийин дагы кайрадан келип текшерип, эгер биздин талаптарга толук жооп берсе, анан лагерди ачып бергенге уруксат беребиз. Эс алуу мезгили эми гана башталды. Мындан улам адистер учурда балдар интернетке көз каранды болуп, бири бири менен сүйлөшпөй, коомдон алыстап бара жатканын белгилеп, биринчи кезекте каникулда балдарды интернеттен алыс кармап, ар тараптуу өнүктүрүү керектигин айтышууда.